Президент Садыр Жапаров 30 майда Чолпон Ата шаарында анын тапшырмасы менен курулган жаңы паркты ачты. Эс алуу жана сейилдөө үчүн жерди уюштурууну мамлекет башчысы демилгелеп, бул максатта номер 2 мамлекеттик резиденциясынын аймагын бөлүп берген. Парктын жалпы аянты 16 гектарды түзөт. Анын аймагында амфитеатр, веложол, көпүрөлөр, фонтан, жасалма арал жайгашкан. Парк Чолпон Ата шаарынын мэриясынын балансына өткөрүлүп берилди. Президент өз сөзүндө бул парк шаар тургундары жана туристтер үчүн фестивальдарды жана башка маданий иш-чараларды жыл бою өткөрө турган жагымдуу жайга айланат деген ишенимин билдирди. Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу Чолпон Ата шаарынын тургундары. Мен протоколум абдан кооз сөздөрдү жазып, анан ушинтип сүйлөп, анан кийин ушул парктын ачылышына катышып кетиңиз деп бир программаны жазган экен. Анан мен протоколдон чыгып, кичине эң баштык кылайын деп турам. Анткени мына мэрибиз айтып кетпедиби? Шундай бир жакшы маанайды көтөрө турган парк ачылып, ушунун алдында турабыз деп салтанаттуу аземдин деп. Мен кичине маанайыңарды түшүрө турган бир сөздөрдү айта турган болуп турам. Ошон үчүн ушундай протоколдон чыгып кичине эң баштык кылайын деп атам. Анан аягында барып балким маанайыңарды көтөрө турган дагы сөздөрдү айтып кетермин. Мына ушул парк турган жер былтыр эле, мындан бир жыл мурун эле баягы таштандыларга айланган ушундай бир зона эле 16 гектар жер экен. Анан былтыр сезон бүтүп электе ушул паркты жасап коелу деп бул уже управделамига караштуу экен, биздин иш башкармалыкка тапшырма берип, бир аз акча бөлүп берип анан ушул паркты баштаганбыз. 6 ай болду, 6 айдын ичинде бүтүрдүк. Мына татынакай парк болкка айланып калды. Жасаса болот бекен баарын? Болот экен. Муну биз ошол фонддон алып, спонсорский фонддон алып берип куруп бүтүрдүк мына. Анан эми бул биздин баланста турду эле иш башкармалыгынын. Бүгүн чечим кабыл алып, мынакей биздин баланстан мэриянын балансына өткөрүп берип атабыз. Бул жерден ушул бүгүнкү күндөн баштап сезон бүткөнгө чейин миллиондогон сомдор түшөт. Ал ушул шаардын балансына, мына сиздердин чөнтөгүңүздөргө түшөт. Ушул жерден түшкөн акчаны алып туруп, кайра так эле ушундай дагы бир паркты эмдиги жылыга чейин салып койсоңуздар болот. Күзүндө баштасаңар, эмдиги жылы сезонго чейин кайра дагы ушундай паркты салып койсоңор болот. Каралбай жаткан жерлер көп, атканадай болуп жаткан жерлер көп. Ошолордун бардыгын ушундай парктарга айландырышыңар керек. Чолпон Атаны биз курорттук зона дейбиз, а бирок ал парктындай туристтер келсе көргөзө турган жакшынакай жериң жок. Мына эми биринчи жолу ушул жакшынакай жер болуп атат, эмеден рухордодон кийинки. Эми ушул жерден түшкөн акчаны бир тыйынын коротпой туруп башка жерлердеги парктарды жасашыңар керек. Анан парк салабыз десе эле анан кийин ал жерге барып туруп 100 миллионду коротуп туруп анан кийин бир жепирейген бир кепелерди куруп коюп 30 миллионду салып койбогондой болушуңар керек калган жер. Биз ар бир тыйынын текшеребиз. Мейли мэриянын акчасыбы, Кумтөрдүкүбү, облустукубу, райондукубу же министрликтикиби, бир тыйынына чейин биз көзөмөлгө алабыз мындан ары. Буга чейин деле алып келатканбыз, эми мындан ары 2 эсе күчтү жумшайбыз. Эми сөзүмдүн акырында айтарым, мынакей ушундай паркыңар, эс алуу жайыңар кут болсун, жалаң жакшылыктар эле болуп турсун, шаарлыктардын пайдасына иштей турган парк болсун. Кут болсун паркыңар. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Индияда сөөк чучугун алмаштыруу операциясынан өткөн Дайырбек Маматкалыевдин ата-энеси менен жолугушту. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Буга чейин химиотерапия курсу аяктаганына карабастан корч лимфопластик лейкозду толук дарылоо үчүн Ош облустар аралык балдар клиникалык ооруканасынын дарыгерлеринин сунушу менен Маматкалыев Индияда текшерүүдөн өтүп сөөк чучугун алмаштыруу операциясын жасатууга муктаж болгон. Бирок медициналык процедураларды каржылоо мүмкүн күнчүлүгүнүн жоктугуна байланыштуу Маматкалыевдин ата-энеси 2023 жылдын декабрь айында УКМК башчысы Ташиевден жардам сурап карылышкан. Жолугушуунун жыйынтыгында Камчыбек Ташиевдин көрсөтмөсү менен 2022 жылдын 23 декабрында УКМК Маматкалыевди жөнөтүүгө текшерүүдөн өтүүгө жана Индиянын Фортис клиникасында операция кылууга каржылоо жагынан көмөктөшкөн. Операциядан өтүп 29 майда Маматкалыевдин үй бүлөсү Бишкек шаарына келип, Ташиевге жеке жолугушууну суранган. 2023 жылдын
жылдын 30-чу майындагы жолугушууда Маматкалыевдин ата-энеси көрсөтүлгөн материалдык жардам үчүн ыраазычылык билдирип, уулу 4 жашынан бери көрсөтүлгөн дартынан, кыйынчылыктарды башынан өткөрүп жатканын белгилешти. Дарылоо планына ылайык Маматкалыев белгилүү убакытка чейин дарыгерлердин көзөмөлүндө болот. Ага байланыштуу Ташиев агада ден соолук каалап, толук айыккан мезгилге чейин анын ичинде Индияга экинчи ирет текшерүүгө баруу мезгилинде материалдык жардам көрсөтүүгө убада берди. Кыргызстандын биринчи айымы Айгүл Жапарова балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата ата-энелер жана балдарга арналган Алтын казык интерактивдүү фестивалына катышты. Биринчи айым өзүнүн куттуктоо сөзүндө бардык балдарды келе жаткан майрамы менен куттуктады. Бул иш-чаранын мааниси чоң, анткени бала мээримдүү жана камкор үй-бүлөдө чоңойсо, ал өмүр бою бактылуу болот. Үй-бүлөдөн башка эч ким балага келечекте тайына турган туура жашоо баалуулуктарын үйрөтө албайт. Балдар өздөрүн коопсуз сезгенде, сүйүүнү жана камкордукту сезгенде толук өнүгөт. Мээримдүү үй-бүлө баланын туура жана дени сак өнүгүүсүнүн ачкычы, деди ал. Айгүл Жапарова ата-энелерди балдарга туура адаттарды, туура тамактанууну үйрөтүүнү жана гаджеттерге көп көңүл бурууга чакырды. Ошондой эле биринчи айым ата-энелер менен балдардын ортосундагы баарлашуунун маанилүүлүгүн, алар менен ар кандай кызыктуу жана өнүктүрүүчү оюндарды ойноонун зарылдыгын белгиледи. Алтын казык фестивалин Роза Отунбаеванын демилгелери фонду Супара этнокомплексинин жетекчилиги менен биргеликте уюштурган. Фестивалдин максаты улуттук баалуулуктарды эске алуу жана акыркы илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыктарын пайдалануу аркылуу кичине курактагы балдардын өнүгүүсү тууралуу ата-энелердин маалымдуулугун жогорулатуу болуп саналат. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов менен өлкөнүн негизги спорт федерациясынын өкүлдөрүнүн жолугушуусу болду. Жолугушуунун жүрүшүндө 2023 жылы Ханчжоу шаарында өтүүчү Азия оюндарына жана 2024 жылы Парижде өтүүчү Олимпиада оюндарына даярдык көрүү маселелери талкууланды. Мындан тышкары логистика, каржылоо, окутуу жана окуу процессин уюштуруу маселелери сүйлөшүлдү. Эдил Байсалов алдыдагы эл аралык мелдештерге спортчулардын атыжалуу даярдоонун маанилүүлүгү белгилеп, федерациялардын өкүлдөрүн мамлекет башчысынын тапшырмасына ылайык мамлекет спортту жана дене тарбияны өнүктүрүүгө ар тараптуу колдоону күчөтөөрүн кошумчалады. Ысык көлдөгү Асман Эко шаарынын курулушуна 30-чу июнда капсула салынат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Чолпон Ата шаарындагы маданият жана эс алуу паркын ачып жатып билдирди. Мамлекет башчысы капсула салынышы пландалып жаткан шаардын долбоорун даярдоого 1,5-2 жылдай убакыт кеткендигин айтты. Асман шаарынын долбоору даяр болуп калды. 30-чу июнда кутучасын салабыз. Ал шаарда 500 миңден 700 миңге чейин адам жашайт деп пландоодобуз. Аянты 4 миң гектарды түзөт, деди президент Садыр Жапаров. Асман шаарын тыштан келген инвесторлор саларын кошумчалады. Белгилей кетсек, президент буга чейин кабар агенттигине берген маектердин биринде шаар сөзсүз салынарын жана анын келечеги кең экендигин билдирген болчу. Чүй районунун жергиликтүү бюджетинен 3,791,3 млн сом каржылык мыйзам бузуу аныкталды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынан билдиришти. Эсептөө палатасынын аймактык бөлүмү тарабынан Чүй районунун жергиликтүү бюджеттеринин түзүлүшүнө жана аткарылышына республикалык бюджеттеги айрым мекемелердин бюджеттеринин аткарылышына шайкештик аудиттер жүргүзүлгөн. Жүргүзүлгөн аудиттин жыйынтыгында 3,791,3 млн сом финансылык бузуулар аныкталган. Аныкталган финансылык бузуулар боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жазма буйруктар жөнөтүлүп, ал эми Кош Коргон айыл өкмөтүнүн бюджетинин түзүлүшүнүн жана аткарылышынын шайкештик аудитинин материалдары укуктук баа берүү үчүн Чүй облустук прокуратурасына жиберилген.